Бизге, журтубузга рахмат, тынччылык болсун биринчиден. Ушинтип мына Самара эжебизге рахмат, ошонун коллегаларына рахмат чоң. Ушул Байсал деген балага рахмат. Ошо менин сделкам исламан өттү бүгүн. Алла буюрса, бүгүн ключту колго алабыз. Алланын буйругу менен бар нерсе жакшы болот. Бир тууган кыргыздарыбыз, өзүбүз келип үй алыңыздар. Ушунда Самара эжеге жакшы кайрылып, Эсламан үйдү 15 күн ичинде Алланын буйругу менен алып берди. Ушулардын группасына, жамаатына Алла чоң ден соолук, өмүрү узун болсун. Ушулардын иштегендерине дайым жакшы күндөр Аллахым насип кылсын, ар бир адам үй алса дагы. Экинчиден, ушул Москва жеринде жүргөн бир тууган кыргыздарыбызга дайым тынччылыкты, аманчылыкты каалайбыз.